لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. هذا اليوم المبارك من ايام الله عز وجل تبدا الندوة العالمية للشباب الاسلامي حملتها الاغاثيه بسبب فيروس كورونا. Ошо биз кайрылгандан кийин эле кыска убакытта мына бүгүн өзүңүздөрдүн жардам колуңуздарды сунуп, дагы 4000 үй бүлөгө жардам берип атасыздар. Бул үчүн сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Кудай буюрса, ушунун баардыгы сиздер менен биргеликте чыныгы муктаж адамдарга жетет деп биз ишендирип кетебиз. Бул Калыс Орду, Мурас Орду конуштарына. Буга чейин дагы Ак Жар, Ак Батпа конуштары, Дордой конуштары, ошол конуштарга таркатканбыз. Эртеңден баштап, кийинки күндөрү уже биз башка региондорго, шаардан тышкаркы конуштарга, Чүй областына, Баткен, Ош областына тарката баштайбыз. Рахмат, рахмат. Тараткандан кийин сөзсүз түрдө биз тизмесин алып, анан 1227 түндүк KG системасы азыр бирдиктүү база иштеп жатат. Кимден гана кандай жардам болбосун, жеке адамдарданбы, жеке ишкерлерденби, ири чакан компаниялар болобу же кайрымдуулук фонддор болобу, мамлекет тарабынан болобу, ошо баардык жардамды биз азыр ушул системага баардыгын киргизип, бир мындай системдүү ишти алып барайлы, бир координация жасайлы деп атабыз. Себеби эгерде биз бул ишти алып барбасак, баш аламан болуп, бир алгандар эки үч жерден алып, албагандар такыр албай калышы мүмкүн. Ошондуктан азыр мына ошол тизме менен жеткирип, анан тизмени сөзсүз түрдө биздин кызматкерлер менен бирге ушул системага киргизип койсок. Бирдей көрүп, анан бул жерде баягы пропискаң бар, жок, сен биздин жашоочусуң же башка жактан келдиң деген болбош керек. Временно жашаган болсо дагы, баарын тизмеге алып, жок, квартиранттар да болот, баардыгы квартиранттар дагы алып берип. Биз 7 жылдан бери ушул жерде жашайбыз, бирок биздин учетубуз жок да. Анан бир нерсе десең эле, сенин учетуң жок, сен бул жерде пропискаң жок дей берет. Мына Асек деген. Министр мырза, айыл өкмөт мырза, азыр президенттин, айыл өкмөттүн, министрдин заманы эмес. Квартальныйлар берип турсаңар, квартальныйлардын заманы. Кечээ күнү мен өз көзүм менен барып, мен элге жардам берип атып, менен кыйын жашаган адамга туруп атып. Кечээ күнү мен 7-көчөдө. Чыныгы муктаждарга жетпей атат. Оорураак экен, жерге эле коюп коеюн, э. Көп жашагыла, өмүрүңөр узун болсун.